Забудьте раз навсегда, все болуп бүттү, коррупцияны токтотуш керек. Азыр булар эмне кылат, допустим, акча сурасаңар, булар силерге алып келет, булар кимден алат? Булар ата-энеден алат. Ата-эне кимден алат? Дагы бирөөдөн алат. Баланын акысы, элдин акысы бүркүп тешип чыгат. Эч качан уурдабаш керек. Эч качан. Аматова Салтанат Юсуповна азыр полностью текшеребиз. Мына агай болсо Фрунзе мектепти базар кылып коюптур. Эч кандай айырмасы жок. Что мектеп, что базар, эч айырмасы жок. Мен мектеп таппай койдум, билипчи, кандай мектеп Фрунзе мектеби деп. Бир тыйын сурай турган болсоңор, пожалуйста, капа болуңуздар. Мен муну айтпай койсом деле болот эле, урматтуу мектептегилер. Просто эгер биз азыр билимге басым койбосок, билимге көрөк внимание, ударение койбосок, эртең поздно болуп калат. Курулуш жүрүп жатат, бала бакчалар арасында республикалык, мамлекеттик, жекелектүү, жергиликтүү бюджеттен бар. Курулуш ишинин бүгүнкү абалдары биякта процент менен көрсөтүлүп жатат. Жолугуп, баарлашып, сүйлөшүп отурайын деп пландаштырган болчу. Тилекке каршы биринчи планда Ош шаарынын чарбасын койдук. Шаарда өзүңөр жакшы көрүп билдиңиздер, бир топ көчөлөрдү ачтык, бир топ каналдарды ачтык. То есть мен ойлойм, ошол Ош шаарыбыз үчүн бир топ жакшы жумуштар жасадык. Ошол мэрияга караштуу техника болгон эмес, спецтехника болгон, абдан эскиге жеткен техника болчу. Бул дагы урматтуу президент Садыр Нуркожоевичтин жардамы менен 500 миллион акча бөлүнгөн болчу. Анын ичинен 119 спецтехника алып келдик. Баарын алып келдик, Кудай кааласа. Тротуар күрөгүчтөн, шыпыргычтан баштап баарын алып келдик. То есть азыр Ош шаарында спецтехника боюнча эч кандай бизде маселе жок. Ушул шаардык билим берүү башкармалыгынын жумушу, ошондой эле жалпы биздеги мектептердин жумушу, жалпы эле ошол биздеги бала бакчалардын жумушу боюнча бизде абдан проблема көп. Айрыкча Гаранодо. Коррупцияны жок кылайлык, туугандык, туушкандык маселени жок кылайлык, чогуу иштейли деп бул кишини чакырдым. Мынакей Кудай кааласа, биз менен чогуу иштеп атат, жумушу жакшы. Азыр урматтуу эжеке агайлар, мага бир күндө 100дөгөн, 200дөгөн кишилер келип, абдан көп көйгөйлөрдү айтат. Садикте, мектептерде коррупция дейт. Бир баланы садикке киргизүү үчүн 20 миң сомдон 50 миң сом акча берип зияткер дейт. Мектептерде проблема дейт. Эгер ушул маселелерди жойбосок, мунун жакшылык алып барбайт. Эч качан жакшылык алып барбайт. Бул жанагы мурдагы эски методдорду ташташ керек уже. Азыр жаңы заман келди. Кудай кааласа мынакей Садыр Нуркожоевич бийликке келгенде бир топ өзгөрүштөр болду жакшы жагына. Эмне деген жакшылыктар, күндө жакшы нерселер болуп атат. Ушул маселени карабасак болбойт, урматтуу туугандар. Мынакей мен кыскача эле силерге айтып кетейин. Силерде бизге чейин болгон мынакей силерде билим берүү башкармалыгында болгон окуяларды. Мынакей Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Аматова Салтанат Юсуповна 2020-2024 жылдары иштеген. Бул аралыкта башкармалыкта коррупциялык көрүнүштөр, мыйзам бузуулар, эмгек жамаатындагы бөлүнүүлөр өтө күч алган дейт. Биринчи, Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы тарабынан жүргүзүлгөн аудиттик текшерүүнүн жыйынтыгында мамлекеттик сатып алуу тендер багытында 23 миллион сомдон ашык көлөмдө мамлекетке зыян келтирилгени аныкталган. Бул маселе Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жыйынында жарыяланган. Экинчи, 2023 жылдын 21 мартында башкармалыктын
бухгалтериясының жана кадрлар бөлімінің кабинеттерінде өрт шығып, өрт қоқыстан болбогондугу атайлап жасалгандыгы белгиленген. Анын кесебинде өтө көп көлөмдөгү документтер, финансылык жана иш кагаздары өрттөлүп жок болгон. Мынакей азыр жогоруда аталган мынакей биздин мурдагы жетекчи Аматова Салтанат Юсуповна азыр полностью текшеребиз. Что у нее есть, что она нажила. Полностью кайта мамлекетке алып, мэрия өткөрөбүз. Коррупционерби мыйзам алдында жооп берсин. Таза иштегендер, мээнетиме иштегендер толтура биздин жигит кыздарыбыз бар. Алып келебиз, Кудай кааласа, ошол иштейт. Урматтуу коллегалар, баланын акысы, элдин акысы бүркүп тешип чыгат. Эч качан уурдабаш керек. Эч качан. Бул жакшылык алып келбейт. Мен дагы бир нерсе кайталап коеюн. Никогда к хорошему не приведет. Арам оокат эч качан буйрубайт. Кудайга шүгүр, бардыгы жакшы. Ошон үчүн ушул маселени жакшыраак карайсыңар. Бул дагы абдан көптөн бери иштеп калды, муну мен ГКМга текшерттим. Что у него есть, что нет. Баарын текшерттим. Уже кат жазып даярдап койдум. Ашыкча байлыгы болсо текшертип кайта мамлекетке өткөргөн. Алган оокаттары бардыгы арзан, бардыгы дешевый. Крандар дешевый, смесителдер дешевый, раковиналар дешевый. Бардыгы дешевизна. Арзан нерсе апарып коюптур. Мына Фрунзе мектеп директору барбы? Мына агай болсо Фрунзе мектепти базар кылып коюптур. Эч кандай айырмасы жок. Что мектеп, что базар, эч айырмасы жок. Мен мектеп таппай койдум, кирипчи, кана мектеп Фрунзе мектеби деп. Вокруг магазин, вокруг автомойка, вокруг столовая. Ошо бардыгы изилдеп чыксак ошо жерде ата-энелер. Мына эми кооздоп, оңдоп койдук, тим эле жаркылдап калды мектеп окшоп. Агай, сиз жакшы иштеңиз, пожалуйста. Жакшы иштеп бериңиз, агай. Биз шаардагы мектеп, садик, бала бакчалардын бардыгын наиздан көтөрүп турат. Барын Кудай кааласа, Кудайым өмүр берсе иштеп турсак, барын өзгөртөбүз. Барын өзгөртүп, мына жолдор кандай жаркырап атат. Каналдарыбыз кандай жаркырап атат. Кут ошону жалтыратабыз. Кудай кааласа азыр бүт мынабу мектептердин бардыгын карап, билип, көрүп, кайсы авария болсо, Кудай кааласа 2 жыл урматтуу президент сизге катты жазып, бүт мектептерди капитальный ремонттон өткөрөбүз. Мен муну айтпай койсом деле болот эле, урматтуу мектептештер. Просто эгер биз азыр билимге басым койбосок, билимге көрөк внимание, ударение койбосок, эртең поздно болуп калат. Ушул маселе жакшыраак караш керек. Мына мен деген иштейм деген биз эжек агайларды көрдүммү? Прямо глаза горят иштейм депчи. Ошо агай эжегине бериш керек. Иштеш керек ошолор. Ошо жаш мугалимдердин дагы чачы агарсын, машина бассын, эмгек кылсын, кыйналсын. Мен ошондой деп ойлойт элем. Ошон үчүн урматтуу эжек агайлар, эсиң бар детегиңде жат дегендей жүрөгүңүз менен таза, бирөөнүн акысын жебей, элдин акысын жебей, шаарыбыз үчүн, мамлекетибиз үчүн иштеп берели. Мына биздин билим берүү башкарманын кызматкерлери, мынакей жетекчи турат. Мынакей при всех предупреждаю, у кого-то бир тыйын сурай турган болсоңор, пожалуйста, капа болуңуздар. Забудьте, пожалуйста. Эртең ыйлап калбаңыздар. Жардам бер. Жеңишбек Шериматов жардам берип койчу, пожалуйста, мен билбей калыпмын деп. Забудьте раз навсегда. Все болуп бүттү, коррупцияны токтотуш керек. Азыр булар эмне кылат, допустим, акча сурасаңар, булар силерге алып келет, булар кимден алат? Булар ата-энеден алат. Ата-эне кимден алат? Дагы бирөөлөрдөн алат. Урматтуу жетекчилер, мынакей түшүндүңүздөр, мынакей. Жең ичинен мындай жанагындай болуп коррупция деятельность болсо, мен акырын балдарды киргизип атам бул жакачы, билейинчи, кто чем дышит депчи. Ошолор баары мага информацияны жеткирип турат.
Тынчтыкбек Бекташ түшүндүңүз да, коллективди могу жыйындан бүткөндөн кийин барып жыйынды өткөрүңүз. Барып айтыңыз, туугандар токтотолу деп. Андан кийин жанагы кураторлор мектеп садикке чалып, могунун баласын алып кой, могунун кызын алып кой, бияктан акчаны алып коюп, мектептерге чалып кураторлор эжеке мектепке алып коюңуз деп. Пожалуйста, андай кылбагыла, жасабагыла, арам акча албагыла, урматтуу бир туугандар, кереги жок. Bir gün verse bir gün bir yerine çıkar. Ошон үчүн мынакей урматтуу жетекчилер, ушуну атайын силерге айтып коеюн деп бүгүн убактымды бөлүп келдим. Мына гармондун кызматкерлерин чоң айтайын дедим. Пожалуйста, остановитесь, забудьте о коррупции. Забудьте, пожалуйста. Катуураак иштеңиздер, көбүрөөк билимге ударение коюңуздар. Урматтуу эжеке агайлар, билим, еще раз билим. Кудай кааласа, мынакей 26-жылдын ошол жанагы олимпиаданын жетек бүтүүчүлөрү 11 эмес 15 болсун, ошонун ичинен 10 окуучу биздин мектептерден болсун. Түшүндүңүздарбы? Пожалуйста, ушуну моментке көбүрөөк караңыздар. Соолор болсо бериңиздер, дагы бир 15 күнү 20 мүнөт убактыбыз бар. Бүгүнкү иш-чараны ушинтип өзүңүздүн жан күйүп, ичиңизде болуп аткан нерсени айтып атканыңызды биз аябай туура кабыл алдык. Сизге чоң рахмат. Анан бир маселени айтайын дедим эле. Жергиликтүү бюджеттен бөлүнөт да биздин айлыктар. Республиканский. А бирок ошону гаронон мен сунуш берет элем да, ошо садиктин нянялары эч качан түтпөйт да, ол менен айлык сардан кечке ит иштеп ошолот. Ошонун айлыгын кичине карап берсеңиздер деген ойдомун. Анан повардыкын бошону. Эртең кышка эң биринчи негизги керектүү бизге генератор жок. Биз Усулканада өзү 8 кызматкер бар. 8 кызматкерибиздин айлык акысы 9200 сомду түзөт. 8 усулчу тең 9200 сом айлык алат. Буга чейин жергиликтүү ошо бюджеттен 5-6 жыл мурун каралып, кошумча айлык катары төлөнүп турган экен эле. 24 күн болуп мен давай карайлы. Мен муну юристтер менен сүйлөшүп, шаар кеңеш депутаттары менен сүйлөшүп, сизге кабар берем. Мен түшүндүм, жооп берем сизге. Ана бизге бөлгөн акча каражатын ушунча мектепке, садикке биз бөлүп берсек да. Чындыгында акыбал ушундай. Биз акча бөлөп, быйыл 3 садик ачылып атат жакында. 2 мектеп ачылды, ошолорго бөлүп калдык эле, бизге бөлгөн акча түгөп калып атат да, буларга жетпейчи. Ушул маселени адреске жетпей эле, буларга жетпей эле, жаңы садикке кетип калып атат да. Макул азыр ашкана куруп берем, дополнительный корпус куруп берем десем, эртең болбой калса, мен айтасың, ой мен калпыч экен депчи. Кудай кааласа мен эртең жеринен баштап көрүп, жолуп сизге айтам. Бул кесип эмес билген деп да. Ошон үчүн оңой эмес, жумушуңузга ийгилик каалайм. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Суруктуңуздардан эч качан сүрүп кетпесин. Үй бүлөңүздөр менен, жамаатыңыздар менен, тууган урук менен аман болуңуздар. Кайсы жерде болсо жүзүңүздө жарык болсун. Талашканыңыз, урматтуу коллегалар, урматтуу туугандарым сый болсун. Ошол көрүшкөн жерде сыларыңызды аябай, талашкан сый болсун. Салмас кежекке, салмас багай деп бири-бирибизге саламат болсун. Ийгилик каалайм. Tinch bo'linglar. Rahmat.